Na bir kança gün burada le baruz köv olduk. Şarın çetinde bir çok una yük taş maşına 3. klaslı kızın gündüz ele tevelep getti. Yemi elbette günü oşol ayda oşun özünde hem anı var kamak koyduk. Birok bu kırstanda bu goy goy bunu başka yolmenin çeşitli gerek. Eşim kepildik vermeyi de oşol olan kamak koysa öyle ertem kırsık bol boyut deyip. Bizim şahar çoğuyu batat. Milyondan aştı kalkı. Demek yol derecesinde başka özgürlükler giriş gerek. Ben uçusunu çıkartılım. Umatlı Almaz Akıncan Eveç. Buna başka çoğun şahlarda yük taşı maçlılar, çoğun maçlılar. Saat 9'dan geçki. 6 kaç çeyin kanı yürüzlükte. Biz de uçunun giriş gerek. Çoğun yük taşı maçlılardı. Kategoriye bölüktürüp. Geçki 6, geçki 9, 8'den ertemeyen 6 kaç çeyin yürüzüp. Gündüzü yürgönge tüyüsü alış gerek. O şunda biz biraz bolsa dağı yemi yol kısıtların bol boğu bunday şart tüz perevizde. O şundan şunu protokol tavşına verseniz bu ikinci çağı hazır tığındağı böyüdü. Yol tığındarındağı çeçüçü birden bir yol uşul. Yük taşmaşlılardı gündüzü yürüzme geççinde kadar yürüzgünge biz yol vericesine giriş periş gerek. Nakırıkı gündörü bardı çeydirde sivet öşkü olatat. Bu elektrikli oyunca ben öyleyim hazır bar yetişti de aytı atat. O şundan da ben aytı atlayım şu ministerliktin malumat kızmadı bar vizi yok bu. Bunlar el beni işlemiş de beybe. Benim için uvağında malım da vaydı. O şun için uşu oyunca cevap verip koysun. Ölçüsü aldın alı eskertip koş gerek. Bol bolsun men o jarandarga aytıp kayrılatırım. Sizler dağın da sotko eriniz. Bula kaçan sotko, sizler sotko jeneste utasızlar. Sebebi bularda kelişim var üzmenen. Uvağında elektrikli tıvanı ölçürüp koysa, uvağında berbese sizler toluk, oşol javır kagan, oşoydu getken çıgımdardı öndür olanızga sizlerden ukuğunuzda var. Oşoydu sotko erinizde bulardır, oşoydu ana bular esneye giletiş oydu benimce. Unçuk payla ölçürüp koydu, az kaç yerde, konç köpçerde ölçüp atadı. Bunun için Almaz Akıncan Eveç bunu daha eskert koysanız malumat versin. Ben bilem teknikal sebep olup. Birok malumat verip koşuyor. Yerten koşuyor. Bülsünü koşuyor. Mınça saat de boşa varıp jarandarızda işlerin planı da alışık edin. Canağılı bizim karapayım elderimiz aldanıp şöyle maşeniklerge aldamçılarga aldanıp üysüz, caysız kalı odatta. Bunu Suyor Kulu'a Suyor Kulu'a 16 kaysayım edi 81 jaran o şöjerden bana 80 üyübülüğün atınan kayrılışta ötkünde girip getken Joğur Kengişke dağı. Bulardın maselesi Suyor Kulu'a köçesinde 146 üy. Bu jerde iki firmanın talaşı menen tura bu jerde investorlardın firması menen kurulbay kalgan üydü. Бүгүнкү күнү Асыл Талипова деген камалып отурат да, бирок бул адам менен келишим кылган, экинчи фирма, договор кылган адамдар эч кандай жоопко тартылбай турат да. Мына ушул адамдарды дагы бир мындай тактап, иреттеп, ушуларды дагы бир иш жүзүндө ашыра турган кылып, аларда жоопкерчилигин караш керек деп айтат элем. Себеби мына 2 жылга чейин эч кандай үн чыкпастан бүгүнкү күнү 80 биздин карапайым элдерибиз ошо жерден үйдөн жок же акчадан жок калып кетип атат да. Ушуну бир протоколдук тапшырма берип тиешелүү органдар дыкат текшерип ушу элдерибизди эртең үйсүз калбай тургандай кылып чечип берсин. Ушу протоколдук тапшырма берип койсоңуз. Алмаз Акунжанович, вы, я, каждый депутат, каждый министр, каждый государственный служащий или муниципальный служащий обязан встречаться, слушать и решать проблемы граждан. К большому сожалению, не все министры, не все мэры, не все чиновники доступны. Я приведу несколько примеров. Ко мне обращается гражданка по имени Гулиза. Она хотела попасть на молодежный саммит в Индии, но никак не может ни дозвониться до Министерства молодежи. Они сами сделали это объявление, зачем-то открыли Инстаграм, в котором они сами не отвечают.
нету у них сотового телефона или WhatsApp или Telegram номера, куда можно было бы написать. Есть только Кыргызтелеком, так называемый городской номер, по которому, естественно, никто не отвечает. Есть электронная почта, но опять же на электронную почту никто не отвечает. Другая проблема, вот по госпособиям, как получить госпособие, постоянно обращаются. Министерство труда не знает, кому обратиться, как обратиться. Неужели нельзя сделать WhatsApp, Telegram номера, куда граждане могли бы оперативно обращаться и оперативно получать вопросы? Ко мне, как депутату, приходят по таким вопросам, которые министр мог бы за 5 минут решать. Но проблема в том, что министры не встречаются с гражданами. Почему мы не используем тот же сайт Qatar.kg, когда-то Кабмин его открыл, для того, чтобы получать обращения от граждан? Почему каждое министерство не может открыть WhatsApp и Telegram? Тем более сейчас современные реалии времени уже требуют это сделать. Надо оперативно общаться с гражданами, отвечать на их сообщения. Сделать нормальные телефоны, а не просто вот Кыргызтелеком номера, по которым нельзя вообще дозвониться. Вообще позвонить на этот Кыргызтелеком стоит 4 сома с сотового телефона. У меня большая просьба создать условия для общения граждан с государственными и муниципальными органами. Каждый гражданин должен быть услышан. Каждого гражданина проблема должна быть решена или решаться. Чтобы вы не думали, что я только говорю о проблемах кабинета министров, у нас в парламенте есть большая проблема. Зайти гражданин в обед в час дня не может, потому что ГКНБшники решили придумать себе обед. Не хотят дежурить, уходят все вместе на обед, и с часу до двух, Джоркинеш, депутаты парламента, народные слуги недоступны для граждан. Потому что сотрудники ГКНБ отдыхают вот здесь или уходят на обед. Так не должно быть. Пускай установят здесь дежурство. Баатыр энелер, Алмас Акунжаныч, баатыр энелер боюнча биз 2 жыл мурундагы айтып, баатыр энелерди баатыр эне наамын алуу боюнча жеңилдиктер болгон. Эми азыр өзүңүздөр билесиздер, 7 балалуу жаш энелер баатыр эне болуп атат. Мүмкүн болсо ушул баатыр эне наамын алгандарга кошумча сыякы же болбосо пособиябы бөлүнүп берилсе жакшы болот эле. Ушуну бир кеңеш көрсөңүздөр баатыр энелерге. Бул деле ошол жана көп балалуу энелерге кирет да. Эненин жүрөгүндөй жүрөк, тилегиндей тилек жок, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ар бир эне баласы үчүн ойлонот. Ар бир бала мамлекет үчүн эртең кызмат кыла турган мыкты уул кыздар болуп чоңоюшу үчүн үй бүлөдө бир татыктуу тарбия, татыктуу жашоо болсо жакшы болот эле деген ойду айткым келет. Ушуга бир көңүл буруп берсеңиздер. Рахмат. Азыркы учурда мамлекеттин тиешелүү компетенттүү органдары, укук коргоо органдары жемкорлук менен, кылмыштуулук менен, мамлекетти талаптоногондор менен күрөшүү процессин бардыгыбыз колдошубуз керек. Нормалдуу, цивилдүү, адекваттуу 21-чи кылымдагы мамлекеттин бүт саясий институттары жапа тармак колдошу керек. И жакшы, натыйжалуу, эффективдүү иштер болуп атат деген пикирдебиз. Ошонун арасында азыр мына массалык маалымат каражаттарында биздин кесиптешибиз депутат Айбек Осмонов тууралуу да сөздөр тарап атат, качып кетти деп анан өткөндө өзү менен сүйлөшкөндө айткан. Ар бир февраль айында ден соолугун чыңдаш үчүн 2-3 жылдан бери чыгып турат деп. Мен ойлойт элем, бул негизсиз мындай алдын ала информация болбошу керек деп. Биздин пикирибизде ал негизи жакшы эле иштеп аткан депутат, туура мыйзам долбоорлорун демилгилеп. Анан өзүн менен дагы өткөндө жогорку кеңеште отуруп кесиптештер менен сураганбыз. Жанагы белгилүү таможенники кандай тиешең бар? Чынында барбы деп. Кезек, как есть эле айтайын дейт, эч кандай аласа бересем жок. Жада калса өз учурунда партия түптөгөндө дейт. Кылмыштуу дүйнөнү колдонуп беркилер тартып алган деген пикирин билдирди. Анан мен ойлойт элем, любой следствие объективно, принципиально, всесторонне каралышы керек. Чынында ким болбосун, министр болобу, депутат болобу, көчөдө тачка түрткөн адам болобу, кылмыш жазган болсо жоопкерчиликке тартылсын. Болгону адекваттуу, принциптүү негизде болушу керек деген пикирдемин. Анан жалпы жөнүнөн чынында кылмыштуулук менен күрөш күчөшү керек, жемкорлук менен күрөш күчөшү керек.
мыйзамдуу принциптердин негизинде. Мен бир абдан кызыктуу маселе менен кайрылат элем да, эми кызыктуу эмес, бул оорураак болуп болуш керек бир четинен. Бирок деген өкмөттүн деңгээлинде чечиле турган маселе да. Сыдыгалиева, Кустанайска, Ден Сяопина, Брестка көчөлөрүнүн кесилишинде бул мурдакы акыл болуш керек, ошол ишкананын маңдайында кладбище бар да. Ошол кладбище деген эл оозунда деген Чеченская деп айтылат экен, бирок Ключевская деп расмий жазылган кладбище да. Убагында деген эми ингуш улуттарынан, чечен улуттарынын массалык мындай түрдө көмүлгөн неме болуп калат, кладбище болуп калат экен. Ошондо деген азыркы жашаган жарандарыбыз кайрылып суранып атышат да. Ушуну массовый эксгумация кылып чыгарылып кетиптир да Ингушетия, Чечняга убагында да. Эми бул илгерки замандан бери калган кладбище да. Азыр эми түнчүндө же балдарыбыз бара албай, баса албайт дейт да. Эл говорит, ушунчалык говорит, ушу территориясын деген стихийный свалка кылып салышты дейт. Анан четинен четинен захват болуп кетип атат дейт. Ушуну Минкульттун балансында экен да, маданият министрлигине ошого кайрылып туруп, ушуну же мэрияга өткөрүп, же бир чечип, ушуну бизге парк жасап бергилечи деп аябай суранып атышат да. Күмбөздөр деле калбаптыр да. Анан чечен, анан ингуш диаспоралары менен сүйлөшкөндө ошол жакта жашаган жергиликтүү эл да айтып атыптыр да. Бизге ушундай бир эми памятник деп болсо ошондой бир эскерүү бир түргүт тургузуп беришсе элдин эсинде да болсун деп. Бирок паркка биз макулбуз деп атышыптыр да. Түнчүндө балдарыбыз баса албайт, мектепке барса биз коркобуз, тосуп алабыз, мектептен келгенчек тосуп алабыз дейт. Анан ар кайсы жашой турган жери жок, ошол адамдар да ошол жакта жүрүшөт дейт, арак ичишет дейт. Ушунчалык каралбай калды дейт да. Бирок бул жерге да биз улам көтөргөндөн кийин кайра бул жерде бирдеме салып жибербөсүн, именно парк кылып берилечи. Биздин 1 майда негизи ошол территорияларда парк деле жок, билесиздер да. Ошол Бишкектин бери жагында ошол жака бир кеңейтип туруп парк кылып эскерүү турган бир нерселерди салып туруп, анан ушуну өкмөткө суранып бериңиздерчи деп элдер кайрылышы да. Анан ал жерге да өкмөт мүчөлөрү менен мүмкүн комиссия түзүп, мени да кошуп койсоңуздар, мен да барат элем да. Ушундай чоң чоң кайрылуу болуп атат. Салык кызмат бүгүнкү күнү мисалы карыз бар болсо жарандарыбызда, ушул карызга кошумча айыппулдарды коюп атат. Ушул айыппулдардын үстүндө эгер өз убагында төлөбөсө еще дагы пеняны коюп атат. Бул туурабы саясат? Туура саясат бул. Эмнеге? Бул мамлекет биздин жарандарыбызга ушундай коюлган ставкалар. Жок, Задырбекович, негизи салыкты төлөбөсө оборотный капитал кылып пайдаланса болот да, туурабы? Эгерде мындай чектөөлөр киргизбесе, анда салыкты эч ким төлөбөйт. Оборотный капитал катары эметип жылдын аягына чейин төлөп баштайт да анда. Ошон үчүн убакыт саат менен салык деген төлөнүп туруш керек. Жок, сиз азыр юридикалык жактар боюнча айтып атасыз. Мен жарандарыбыз боюнча айтып атам. Мисалы тиричилик менен байланыштуу төлөмдөр. Свет үчүн, таштанды үчүн, башка нерселер үчүн. Мисалы өз убагында жарандарыбыз төлөбөсө, салык кызмат анан кийин кошумча еще коюп атат. Ушул үстүндө айыппулдардын үстүндө пеняны коюп атат. Бул негизи туура эмес го, мамлекет өзүбүздүн жарандарыбызга мындай эме муктаждыкка алар түттөп атат. Чыңгыз Айдарбекович, андай кылбасак анда тартип жок болот? Я. Андай кылбасак анда мамлекетте тартип жок болот. Эмнеге тартип жок болот? Анда эч ким төлөбөйт. Жок, силер айыппулдарды коюп атасыңар үстүндө. Айыппулдар бар. Айыппулду төлөш керек, анан кийин еще да кошумча пеня кетип атат. Кээ бирлер мисалы Жопер постабы? Негизинен Чыңгыз Айдарбек Азаматович, ар бир төлөмдүн эгерде светтин төлөмү болсо салык кызматы койбойт. Светтин төлөмүнөн ал компания негизи өзүнүн айып пулун илгери алат да. Салык түрүндө ар бир төлөм өз убагында, өз убакыт менен төлөнүп туруш керек. Эгерде светтин акчасын убагында төлөбөсөк, анда анын модернизациясы өз убагында болбойт. Анын чубалгалары убагында жаңырылбайт, трансформатор убагында коюлбайт. Ошон үчүн ар бир төлөм өз убагында болуп туруш керек. Ар бир процесс ал пландалган процесстердин негизинде болот да. Ошон үчүн мен ойлойм, ар бир төлөмдүн өзүнүн тартиби жана өзүнүн мөөнөтү болуш керек. Рахмат.